Чыныгы дос — сага жолуккан кезде алгач салам берген адам. Сенин муктаждыктарыңды бүтүрүү үчүн жеген ашын жерге коюп чуркаган адам. Өзүнө жакшы көргөн нерсесин сага да ыраа көргөн адам. Сен келгенде ордунан туруп, отургучунан орун берген адам. Сенин моралдык же материалдык пайда үчүн эмес, Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн жакшы көргөн адам. Кайгыда, кубанычта, пайда зыянда, кененчиликте, кыйынчылыкта, кедейликте, бардар заманда сени менен бирге болгон адам. Сенин айыбыңды көргөн кезде насаат айткан, айыбыңды башкаларга ашкере кылбай жаап жашырган, жакшы жагыңды көргөн кезде колдоо көрсөтүп, дем берип турган, жакшылык иштерде сенден жардамын аябаган адам. Достун достугу жыргалчылыкта эмес, башыңа түйшүк түшкөндө билинет. Кээ бир достор бар, алар дарактын көлөкөсү сыяктуу болот. Күн чыкканда пайда болуп, асмандан кара булут каптаганда жоголуп кетишет. Күндүн чыкканы колуңда бар, бай, мансабың бар кез. Кара булутту каптаганда жокчулук, түйшүк, кыйынчылык кез. Эгер жогоруда айтылган сапаттарга ээ болгон дос тапсаң, анын колун бекем карма. Анткени Алладан корккон такыба дос менен бейишке киришиңе себеп болот.